Аузубиллахи. Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүн мен сиздер менен шаввал айындагы орозо жана каза орозону бириктирсе болобу деген суроого жооп бергим келип атат. Милдеттүү жана кошумча орозо бир ниет кылууга болбойт. Эгер адам Рамазанда калтырган орозолорун каза кылып жатса, аны өзүнчө ниет менен кармоосу керек. Шаввал айындагы 6 күндүк орозо сыяктуу кошумча орозолор өзүнчө аткарылат, өзүнчө кармашат. Демек, милдеттүү жана кошумча орозолор бириктирилбейт. Урматтуу момун мусулмандар, ар бири өзүнчө кармалат, өзүнчө ниет кылынат. Урматтуу момун мусулмандар, Аллахым каза кылган орозоңуздарды, нафил орозоңуздарды кабыл кылсын. Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.